Жогорку бийлик органдары, президентибиз баш болуп, күнү түнү иштегени менен, ылдыйкы слойдогу, ушул орто жана ылдыйкы деңгээлдеги чиновниктер иштебей атасыңар. Эгерде иштебесеңер, жоопкерчилигиңер каралат. Иштебесеңер, орунду бошоткула, элге кызмат кылам деп чуркап иштейм деген адамдар келип иштеш керек. Жөндөн жөн орунду кармап отуруу болбойт. Жеке проблеманы чечкенди токтоткула. Жеке проблема чечилбесин, элдин проблемасын карагыла. Эл нааразы болсо, ушул төртөөң жооп бересиң: губернатор, прокурор, начальник УВД и начальник ГКНБ. Облустун эли нааразы болсо, төртөөң жооп бересиң. Кайсыл жерде элде кайсыл бир проблема чыкса, жетип барышыңар керек, чечишиңер керек. Сөзсүз түрдө жогору жактан карап туруп, биз указание берип отурбашыбыз керек. Урматтуу эл журт, маалыматтарды бизге берип туруңуздар. Кайсыл жерде эмне жасалбай атат, туура эмес жасалып атат, ошол жергиликтүү бийликтин жетекчилери туура эмес мамиле кылып атат, бизге айтып туруңуздар. Биз аткарууга милдеттүүбүз. Президентибиз дагы алдыбызга ушундай тапшырманы коюп атат. Ай, жер жерлерге барып, элдин алдына сулуу көз болуп керней бербестен, элдин проблемасын чечкиле деген тапшырманы коюп атат. Элдин проблемасын чече албайбы, ким болсо дагы жумуштан кетсин деп атат. Элдин проблемасын чечкен адамдарды алып келели деген ушундай бир тапшырмаларды президентибиз коюп атат.